20 гектар аянтка курулуп жаткан Көчмөн Сити турак жай комплекси. Тактай кетүүчү жагдай бул комплекс мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу курулуп жатат. Күн тунун кире беришинде буга чейин муну жеке курулуш компаниялар элдер менен келишим түзүп курмак болгон, бирок талаш татыш маселелер көпкө чейин созулуп келгендиктен буга акыркы чекит коюлуп, азыр мамлекеттик ипотекалык компания куруп жатат. Азыр расмий капсула салуу аземи жана ачылышы болуп, ага президент иш башкармалыгынын башчысы Каныбек Тоонбаев баш болгон бир катар жетекчилер катышууда. Республика боюнча бүгүнкү күндө 43 миңге жакын батирлер салынып атат. Бул жер Көчмөн Сити, өзүңүздөр билесиздер, жеке компания алып, андан кийин акча каражаты жоктугуна байланыштуу бул жерде 712ге жакын дольщиктер ызы чуу кылып чыкканына байланыштуу. Мына бул жер мамлекеттик ипотекалык компанияга өтүп, азыр курулуш иштери башталып турат. Бул жерде 8710 батир курулат. Анын ичинен 9000ге жакын парковкасы менен, автомашинанын стоянкалары менен. Буюрса быйылкы жылдын аягына чейин 26 блогу берилет. 2026 жылы толугу менен бул жер тапшырылат. 3 мектеп, 4 бала бакча, анан бардык бир поликлиникасы бар, андан кийин бардык шарттары түзүлгөн. Бул ошол Көчмөн Сити турак жай комплексинин жанында жайгашкан мамлекеттик ипотекалык компаниянын дагы бир түйүнү. Мындан ары жарандар шаарга барып отурбай ушул жерден суроолорун боюнча кайрыла берсе болот. Айтмакчы, бул Көчмөн Сити турак жай комплексинде 4% менен 25 жылга баягы льготалык этап менен дагы берилет. Андан тышкары 50% үлүшүн төлөп 8% менен 15 жылга алса да болот. Бардык суроолор боюнча мына ушул жерге элдер кайрылып туруш үчүн, элдерге ыңгайлуу болуш үчүн мамлекеттик ипотекалык компаниянын дагы бир түйүнү ачылды. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр белгилүү болгондой Күнтү айыл өкмөтүнө жайгашкан мамлекеттик ипотекалык компанияга караштуу жер тилкесиндеги бүгүнкү биринчи этапта 27 блок 3105 квартиранын батирин капсула аземи болуп жатты. Өзүңүздөр катышкан адамдар көрдүңүздөр. Андан сырткары мынабу Чүй областында, именно Чүй областындагы кезекте турган жарандар үчүн и далебой алуу үчүн кезекте Чүй областында турган кезектер үчүн атайын кең салыштык. Бул филиалдын ушул жакка ачылганы жакшы бекен, шаарга барып отурбай кандай карайсыз? Ооба, бул жер ачылганы жакшы болду. Шаарга көрүнгөн жерге кыдырбай жакын, айылга да жакын болду. Мен ушу Шалт айылынын тургунумун. Менин балдарым мурун эле айыл өкмөткө очередке турганбыз. Жер боюнчачы будущем үй салынса, жер берилсе деп эки уулум ушакта, бир кызым очередте, ошону очередти выяснять этейин деп келгем. Мен оюм жакшы. Ушу биздин Кыргызстан ушундай бир бактылуу күндөрү бар экен. Ушу Садыр Жапаров өзүнүн командасы менен монтикти акчасын төлөп ала албай жүргөн кишилердин да проблемасын чечип, бизге окшогон балдарына, кыздарына жер үй сурап жүргөндөрдүн да мемесин чечип, үй салып баштады. Мен аябай кубанычтамын.